Tankalarda geliyor. Yok, tankalar. Tankalarda geliyor. Birinci kotor. Tanka meskul. Birinci kotor. Birinci kotor. Var, ne kadar canası? Şakta çüzey de hatır. Narınga giriyor atat, çaska giriyor atat, ayaktan giriyor atat, çiliksiz. Кече 23-апрель күнү Нарын шаарына аскердик унаалар келди. Бул тууралуу аймактык кабарчыга күбөлөр билдиришти. Маалыматка караганда Нарын шаарына аскердик унаалар келгендигин шаар тургундары социалдык тармактарга бөлүшүшкөн. Тасманы тартып жаткан адам унаалар шаарга кайсыл жерден кирип жаткандыгын билбей тургандыгын, бирок аскердик бөлүмгө кирип жаткандыгын айткан. Дайынсыз болуп жаткан жарандар Тажикстандан табылды. Лелек районунун Бешкент айылында изделип жаткан 2 жаран Тажикстандан табылып бошотулду. Эки тараптуу сүйлөшүүлөрдөн кийин 2 жигит менен кошо мурда чек арадан мыйзамсыз өткөн деген негизде коңшу өлкөдө кармалып турган дагы 6 кыргызстандык бошотулганын өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү билдирди. Маалыматка караганда 2 жигиттин ден соолугу жакшы, азыр алардын эмне себептен кармалганы иликтенип жатат. Бешкенттик жигиттер 24-апрелге караган түнү чек арага жакын аймакта үй салып жаткан жерден дайынсыз жоголгон. Алардын биринин энеси окуя болгон жерден тартылган видеону интернетке таратып, элден, бийликтен жардам сураган. Анда жигиттердин бут кийимдери кан болуп, бирөөсүнүн кол телефону төшөгүндө калганын көрүүгө болот. Жакындары коңшу мамлекеттин жарандары жигиттерди курулушту токтотуу үчүн уурдап кетти деп болжолдошууда. Лелек районунун бийлиги азырынча кандайдыр бир жыйынтык чыгарууга эрте экенин, окуя иликтенгенден кийин так маалымат берилерин маалымдады. Тажик тараптан азырынча расмий комментарий боло элек. Ассалому алейкум, жаштык айылы. Мына эски очуга барып, көйгөйлөрдү угуп келдик. Катышып, до конца турдук. 4-5 машин болуп бардык жаштык айылынын атынан. Балдар табылды. Тажикстанга алып түшкөн экен. Дагы 6 аял, 2 бала менен кошуп алып чыгып берди Кыргызстанга. Ошону угуп байынсага аз текерип атат балдарды. Ошону угуп көңүлүбүз жай болуп анан кайтып келдик мына айылга. Мына туугандар контрабандан тиябыз тиябыз дейт. Бүгүн 23-апрель. Мында кантылган КАМАЗдар турат. Баары кирип атат Тажикстанга. Толуп атат. Бул контрабанда Тажикстанга кирип атат, кимдики билбейм. Биздин погран солдаттар булардын акчасын жеп жатат да. Болбосо күнүгө кетет да, күнүгө 15-20 КАМАЗ кетет Тажикстанга. Бул бир болсо жанагы борбордуктагы Ранонун товарыбы билбейм, шонун бизнесиби. Рано деген бир аял бар, полный мына турат бардыгы. Контрабанда Тажикстанга кетип турган КАМАЗдар, фуролар. Ичи жык продукты, мемлекет строй материалы билбейм. Полный кетип атат. Муну контроль кылган эмелер жок. Ташиев бечара полный эметип атат, мына бардыгы турат мына жерде. Муну тыйып кичине бир элди тартипке келсе жакшы болот эле. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев эртең 25-апрелде Өзгөн районуна барып Кемпирабаттагы жерлердин алмашуусуна каршы акцияга чыккандар менен жолугат. Маалыматты өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгү ырастады. Атайын кызматты жетекчиси эл менен Куршап айылындагы стадиондо жолугуу күтүлүүдө. Өзгөн районунун Кызыл Октябрь айылынын тургундарынын Кемпирабат суу сактагычынын жанындагы мөөнөтсүз акциясы 4 күндөн бери уланып жатат. Алар Өзбекстан менен жер алмашууга каршы чыгышты. 23-апрелде Кемпирабат суу сактагычынын жанындагы митингке 100 ашуун киши чогулуп, суу сактагыч ээлеген жана анын жээгиндеги жерлер берилбесин деп өкмөт өкүлдөрүнүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Канчоек Ташиевдин Жогорку Кеңештин депутаттарынын 5 күнүн ичинде келишин талап кылышкан. Алар Кемпирабатка байланыштуу чечим чукул чыкканын айтышып, суу сактагычынын айланасындагы жер тилкесине байланыштуу протокол жокко чыгарылышы керектигин айтышкан. Буга чейин Кара Суу районунун Ынтымак айылынын тургундары да жапырт акция өткөрүшкөн. Алар дагы суу сактагычтын жанындагы дөңсөгө чогулуп боз үй тигишкен. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев нааразы болгондор менен 19-апрелде жолугуп, ошол жерде айтылган талаптардан улам Ташкентке дагы бир жолу барып келерин 50 гектар жерди 20 гектарга чейин азайтты.
азайтууга аракет кылаарын айткан. Бишкектеги өчпө соттун жанынан гүлдөрдү үзгөндөр мас абалында кармалды. Бул тууралуу Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. 20 апрелде жаран, 18 апрелде өчпө соттон алыс эмес жерде жеңиш аянтында жоогазын гүлдөрүн жулуп алган белгисиз адамдарга чара көрүү өтүнүчү менен кайрылган. Мындан тышкары 19 апрель күнү саат түнкү 1:00 Свердлов райондук ички иштер нөөмөт бөлүмүнө Фрунзе жана Ибраимов көчөлөрүнүн кесилишине жакын жерде белгисиз адамдар тарабынан чалуу келип түшкөн. Анда белгисиз жаранга күч колдонуп 4000 сомдук уюлдук телефонун жана 750 сом өлчөмүндөгү акча каражатын алып, белгисиз тарапка качып кеткендигин билдиришкен деп жазылат билдирүүдө. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине 201-ci беренендин негизинде каракчылык боюнча катталып, кылмышка шектүүлөр катары 1997 жана 1994-cü жылы төрөлгөн жарандар мас абалында кармалган. Свердлов райондук соту шектүүлөргө карата 2 айлык мөөнөткө камакка алуу чечимин чыгарды. Учурда тергөө иштери уланып жатат. Бүгүн 24 апрелде Чүй облусунун Токмок шаарында жүрүп бараткан Audi S4 үлгүсүндөгү унаа күйүп кетти. Бул тууралуу күөлөр билдиришти. Маалым болгондой окуя эртең менен саат 8:20 болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча өрттү өчүрүүгө саат 8:30 Токмок шаардык номер 21 өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан бир бөлүм тартылган. Унаадан чыккан өрт саат 9:10 толук өчүрүлгөн. Мухаммед Калый Абылгазиев өз ыктыяры менен акча төлөгөнгө макул эмес. Мурдагы премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиевтин иши боюнча ушуга чейин бир дагы жолу териштирүү иштери жүргүзүлө элек. Бул тууралуу анын адвокаты Данияр Эркинбаев билдирди. Анын айтымында Абылгазиевтин ден соолугу жакшы. Кылмыш иши боюнча бүгүнкү күнгө чейин бир дагы тергөө иштери жүргүзүлгөн жок. Абылгазиев камалгандан бери сурала элек. Кылмыш ишинин негизинде мамлекетке келтирилген чыгымдын эсеби да далилденген жок. Бирок анын айтымында ага белгилүү бир өлчөмдөгү сумманы төлөө боюнча сунуш болуп жатыптыр. Бул мыйзамсыз, себеби ага карата козголгон кылмыш далилденген жок, дейт Эркинбаев. Эске салсак, Мухаммед Калый Абылгазиев мыйзамсыз байуу жана мамлекеттин кызыкчылыгына каршы келген мыйзамга кол койгон деген айып менен ушул жылдын 27 январында УКМК тарабынан кармалган эле. Бүгүн 24 апрелде Бишкек шаарында ишембилиги өтүп, анда шаар боюнча жалпы 680 бак отургузулду. Бул тууралуу Бишкек шаардык мэриясынан кабарлашты. Борбор калааны тазалоого 11000ге жакын адам активдүү катышты. Алардын көпчүлүгү шаардыктар, муниципалитеттин жана анын түзүмдүк бөлүмдөрүнүн кызматкерлери, райондук кызматкерлер, ошондой эле уюмдардын, ишканалардын жана чарбалык субъектилердин өкүлдөрү. Бүгүнкү күндө 111 тонна таштанды жыйнап алып чыктык. Таштанды жыйноодон тышкары бүгүн биз эң көп 680 бак отургуздук, деп жазылат билдирүүдө. Бишкек мэриясы жалпы шаардык ишембиликке катышкан жана сүйүктүү шаарыбыздын таза болушуна жардам берген ар бир камкор шаар тургунуна ыраазычылык билдирет.